Менен ушу бизге тамак аштар кымбаттаган үчүн кыйналып атабыз. Кызым башында суусу бар, сүйлөй албайт. Кыйынчылык күндөрдү көп көрдүк. Ишенбесеңиздер, мына эжеден сураңыздар, биздин кошунабыз бар, ушу кызым ооруйт. Күйөөмө урушуп, сен катыныңан коркосуң, ошо үйдү мага өткөрүп бер, мен сага чек алып берем, 30 000 пул берем деди. КОУду дагы, сот дагы алдап койду бизди. Олар акча менен бастырып атат, биз болсо акчабыз жок. Ушу президент Садыр Жапаров, Камчыбек Ташиев, ошого окшогондор көрсөңүздөр, биздерге жардам бериңиздер. Мына күйөөм, көрдүңүздөр. Үйдө ошол чек алып берем, ушунун немесин берем деген, ошол боюнча жок болуп кетти. Мен өзүм сүйлөтүп турбасам, сүйлөбөйт. Ушундай эките сүйлөсөңөр, битте сүйлөп коюп отурат ушу. Ассалому алейкум, ардактуу Адыл Ак жол уулу YouTube каналынын көрөрмандары, жалпы мекендештер! Биз бүгүн ошол Кара Суу районундагы Эркин деген айылдабыз. Бул жерде ушул бизге ушул көйгөйлөрү менен байланышып, көрсөтүү максатында келип отурабыз. Эже, баштап өзүңүздү тааныштырып, өзүңүздүн көйгөйлөрүңүздү бир кененирээк айтып берсеңиз болот. Мен ушу Ош областы, Кара Суу районунун Эркин айылында болом. Бизди, менин атым Миргүл Жолаева Миргүл, 86-жылкы болом. Биздин айылдын башында ошо Саламат ажы Кочоров, Кыз Жибек аттуу, Кыз Жибектин фамилиясы Марипова Кыз Жибек, 74-жылкы болот, үч эгиз баласы бар. Биздин ошо күйөөмдүн атынан группада үчүнчү группаларга үй салынган экен. 3 жыл мурун бизди алдап кеткен, зордук зомбулук менен алган. Кайтип алып алган? Эмне, сизди эмне деп алдаган, эмне кылган, эмне берем деген? Ушу мэрия тараптан ошо мүмкүнчүлүк чет элдин немелери берген, баягы инвалидтерге берилген үйдө ошол чек алып берем, ушунун немесин берем деген, ошол боюнча жок болуп кетти. Ошол менен сизди ошол кайра барсаңыз, сизди кууп, урушуп, каргап, ушундай кылган, э? Кийин она кечээ Ошко барганда үйүнө. Ошол ушундай болушкан. Кыз Жибек чече албайбыз деп эмне болушкан. Жок, Кыз Жибек үйүнө киргизбейм, эмне келдиң, жогол деди го, ГОВД жөнөткөндөчү. Өзүңүз кайсыл жерде иштейсиз? Өзүм мына Кара Сууда иштейм, кинотеатрда, Алуда кинотеатрында иштейбиз. Айлыгыңыз канча? Айлык ошо 4-5 миң ушундай. Ушу күйөөмдү көрдүңөр, жоош. Мен өзүм сүйлөтүп турбасам, сүйлөбөйт. Ушундай эките сүйлөсөңөр, битте сүйлөп коюп отурат. Ушу болгону болгондой айта албайт. Бул күйөөмө урушуп, сен катыныңан коркосуң, ошо үйдү мага өткөрүп бер, мен сага чек алып берем, 30 000 пул берем деди. 30 000 пул эмес, ачыгы 15 000 пул берген, бирок 15 000 пулу жок, чеги жок. Ушу күйөөмдүн жооштугунан пайдаланып, ушунун жооштугун билди өзү. Ошол эже айтты, айылдын башында бир уян бар эле группада, ол кол коюп бербей койду, анан силердике келдим деп, бизге келип ошентип документтештирип алды. Күйөөм жоош. Кечээ да сот, ГОВД барып кел дегенде дагы бакырып кыйкырып урушту. Күйөөм эмне келдиң, жогол деп эшигин жаап койду. Ушундай күйөөм жооштугу, күйөөм сүйлөбөйт деле, өзү менен өзү. Анан кийин өзүм кичине өзүм аракет кылып атам, ушундай үйгө жүгүрөйүн десем, күйөөм айта кой, эмне кыласың дейт. Ого, баары бир да жоош да. Ооба, жоош. Ону барса, каргап эле урушуп атат, сен эмне келдиң, жогол дейт. Ошол неме, Кыз Жибек Марипова деген келин ошентип күйөөм кагыз желке урушат. Мен өзү 3 жыл мурун деле, азыр деле сотко бербей, ушундай немелерге чыкпайын дедим. Эми мынандай 20дан ашык соттон кагаз келип атат, сот дагы ГОВД карабай койгон үчүн мен ошон үчүн кайрылдым. Кайнатам болсо болуптур, эртең неме кылып берем дейт. Мына бизде ошо жер адиси өзүбүздүн эле аяшыбыз Самат Мамиев. Ошол күйөөңүздүн досу. Бир эле компанияда. Ошол майли, аяш, ушул үйдү өткөрүп берейин деди. Кайнатам саар кетип, кеч келет экен иштен, неме кылбайт, бошобойт. Анан кийин Кай жерде иштейт кайнатаңыз? Мына Кара Сууда неме, баягы автовокзалда бир жерде иштейт экен, жатып иштейт экен. Анан ол аяшыбызды биринчи, үчүнчү күнү табат экенбиз, башка күндөрү таппайт экенбиз. Мен акыры болуптур, күйөөмдүн атынан неме кылсам, үй сатылган деп чыгып калат. Өзүмдүн атыман, фамилияман чек, арыз былтыр таштаганмын. Шим эртең кел, бүрсүгүнү кел дейт. Мына азыр экинчи жылга кетип атат. Экинчи жылдан бери мына чегим жок, үйүм жок, отурам ушу. Күйөөм өзү группада, үчүнчү группа, боорунан ооруйт. Мына ушул сот бир 20дан ашык кагаз. Балам, мына кагазды алып кел. Азыр дагы бир сотко келди. Же соту карабайт, анын үстүндө кичине кагаз. Же сот карабайт, ГОВДга айттым. ГОВД болсо: «Болуптур, карындашым, жардам берем», — деди. Ака, менин жол кирам жок келип кеткенге. Азыр мен болсо ошол кыздын бетин алып барып беттештириң, үйүн дагы көрсөтөйүн десем, «Жок, карындашым, өзүм кетип атам», — деди. Барып эле анан ошол «Карындашым, мен жардам берем, капа болбо», — деди. Келгенден кийин эле звонок кылсам, өчүрүп коет, Ватсаптан жазсам, албайт. Буга дагы акчаны бастырып койду. Сотко неме кылып, сотко кечээ да бардым. Ака, соттогу эме киши экен. «Ака, ушундай биз келе берип чарчадык, бизге эми ошону чакырып бериң, биз эле келе бербейли», — десем, «Сенин ишиң болбосун, сотто өзүбүз чечебиз, сен чакырып бересиңби, мен чакырбаймын», — деди. Анан бир жолун кыскартып бериң бизге, мына азыр төртүнчү айга кетип атат, сотко келип атабыз десем, бакырып кыйкырып «Жогол», — деди. Чыгып келе бердим. Эми дагы 29уна деп азыр кагаз сотко келди, ошентип келип атат. Күйөөм болсо сүйлөй албайт. Өзүм ошонун атынан өзүм кирип, тергөөлөргө өзүм жүгүрүп атам, бири дагы жардам бербейт. Эми ошо президент бизге жардам берсе, мына үй жайыбыз жок. Анан ушу бизге тамак аштар кымбаттаган үчүн кыйналып атабыз. Кызым башында суусу бар, сүйлөй албайт. Больницага, областной детскийлерге барабыз, акча берсе карашат, акча бербесе жок. Мына кызым сүйлөй албайт, 4 жаштан өттү. Садикке алып барсам, карашпайт экен, мунун башында суусу бар, карашпайт экен, судуруп берет. Иштейин десем, иштей албайм, ушуну карайм, баламды карайм, экөөнү карап отурам. Мисалы үчүн, азыр тамак аштарым кымбаттап кетти, ошентип кредит алабыз, элдер жардам берет, ошентип тирлигибизди кылып атабыз. Баары бир жетпейт экен да. Мындай карап турсаң, тамак аштаган, кудайга шүгүр, элдер бар экен, жардам берип атат. Россияда иштеген аяштарыбызга, айылга келген, Россияда иштеп ошо турат, күйөөмө жардам берген аяштарыбызга рахмат. Ошончо бизди 7 жылдан бери бизге жардам берип келишет. Даже машинадан бери алып беришти достору. Күйөөм ошо биз жокчулуктун айынан күйөөм сатып берип, аркасынан азыр арзанынан сатып берип, тамак ашыбызга иштетилип кетти. Ал арзан саткан дагы күйөөңүздүн жооштугунан? 25 000ге сатып берди өзү. Аяштарыбыз 30 000ден ашыкка алып беришкен экен машинаны. Элдер, сиздерден суранабыз, ушул үйгө жардам берсеңиздер, ошо чек, ошо үйүбүздү алып бергенге аракет кылса жакшы эле. Ушу бизди алдап кетти, азыр үйүбүздү бербей атат. Ошо президент Садыр Жапаров, Камчыбек Ташиев, ошого окшогондор көрсөңүздөр, биздерге жардам бериңиздер. Мына күйөөм, көрдүңүздөр, бизди ГОВД дагы, сот дагы алдап койду бизди. Олор акча менен бастырып атат, биз болсо акчабыз жок. Элдер бизге жардам берип атат, тамак ашыбызга 2 жылдан бери берип атты. Былтыр, быйыл гана ошо жардам жок, кыйналып калып, кредит алып калдык. Ошо менен азыр ошо аз маз тамак ашыбызга жеткиребиз аз аздан. Ушу 2000 айлыгын алабыз, пособие чыгарбай койду. Ошо Кара Сууга барып чыгартайлы десек. Бизди жеткирсеңер, биз кыйынчылык күндөрдү кууп көрдүк. Ишенбесеңиздер, мына эжеден сураңыздар, биздин кошунабыз бар, ушул кызым ооруйт. Элдер ушу фамилиясын өзгөртүп коюшу мүмкүн, Кыз Жибек Марипова, ошого окшогондон алдангандар болсо, сүрөтүн бирок көрбөй атам. Эми болсо ошого окшогон аялдар көбүн алдап, үйдөн жок кылып атат. Алданбагыла, биз ушинтип бир 3 жыл мурун ушинтип алданып калдык. Ошого окшогон элдерден этият болгула. Бул маалыматтын экинчи тарабын алуу мүмкүн болгон жок. Эгерде кызыктар тараптын чындыгы болсо, чагылдырууга даярбыз.